Азыркы учурда Ахлы Сунна вал жамаатта эле бирок жамаатташып кеткендер бар го. Устаздар методдорун карманып. Мисалы Нурчулар Сулаймановичтер бар го бизде. Ошолорго устазым бурашкандай экен. يعني حتى عند أهل السنة والجماعة فيهم ظهر الجماعات مثل السليمانيين التبليغيين. ما هي فكرتك على هذا؟ أحسنت، بارك الله فيك، سؤال ممتاز. Öte жақсы сұрау oldu. Allah razı olsun. نحن في الأزهر الشريف توارثنا عن أئمة الإسلام. الأزهر الشريف بني أكثر من 1000 سنة. Biz ошол Azhar университетинде алымдарыбыздан үйрөнгөнбүз. Бул биздин Al-Azhar университетине азыр 1000 жылдан ашык болду түптөн. نشأ فيه كبار علماء الإسلام، حنفية، مالكية، شافعية، حنابلة. Бул Al-Azhar университетинде бардык 4 мазхабтын алымдары өнүп өскөн ошол жерде. الشرنبلالي صاحب نور الإيضاح، الإمام ابن حجر صاحب فتح الباري، الإمام ابن الهمام صاحب فتح القدير. كل علماء الإسلام في العصور المتأخرة كانوا في الأزهر الشريف. Азыркы айтылган алымдары биздин мазхабта бардыгы, кебилери багы неменис Имам Камал ибн Хумам бизде Фатхул Кадирди шарттаган. Ибн Хаджар бул Фатхул Барини шарттаган. Мына ошол алымдардын бардыгы ошол Азхарда болгон. أنتم تدرسون مراقي الفلاح أو نور الإيضاح؟ نور الإيضاح توقيوز مراقي الفلاح. هذا عالم أزهري، هذا الإمام الشرنبلالي مصري أزهري رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أنا ошол نور الإيضاحта жазган ошол киши атын айткан бул ошол мегепеттен болот жана Азхарда сабак берген. في الأزهر الشريف في 1000 سنة تعلمنا خبرة تجارب. Бул 1000 жылдын ичинде Азхардан биз өтө чоң тажрыйба алдык. أن لا يدخل العلماء في السلطة. Алымдар алган тажрыйбабыз немебиз? Алымдар мамлекеттик бийликке кирбеш керек. وألا يطلبوا الوزارة أو الملك. Эч качан мансапты талап кылбаш керек. وألا يشكلوا جماعات أو أحزاب. Эч кандай өзүнчө бир жамааттарды, партияларды түзбеш керек. وألا يدخلوا أي جماعة أو حزب. Жана эч кандай жамааттарга, партияларга кирбеш керек. فعندنا الأزهري الذي يدخل حزب الأزهريون يعني يغضبون منه. Мисалы бизде Азхарда эми 1000 жылда канчалаган азхарлыктар чыкты. Ошолордун бирөөсү эле бир партияга кирип кеткен болсо, башкалар аны аябай жаман көрөт. والأزهري الذي يكون جماعة أو يدخل جماعة يعني نعتبره ليس أزهريا. Бир азхари өзүнчө бир жамаат түзүп алган болсо, аны биз анда азхардык деп эсептебей калабыз. لأن العالم ينبغي أن ينفع المسلمين جميعا. Анткени алым адам бардык мусулмандарга пайдасы тийиш керек. فإذا كان في جماعة سيميل إلى جماعته. Эгер бир жамаатта болсо, ал сөзсүз түрдө табиаты менен жамаатына ийип кетет. فإذا أخطأت الجماعة لن يستطيع أن ينكر عليهم الأخطاء. Эгер жамаатында бир адашуу болуп калган болсо, ал адашууну бул катуу айта албайт, оңдой да албайт. فهكذا لا يكون حكما بين الناس، ووظيفة العالم أن يحكم بين المسلمين. Ошол жамааттагы туура эмес көрүнүштү чече албагандан кийин бул адамдардын ортосунда кандай чечим чыгара алат анан? طيب كيف نتصرف مع الجماعات الموجودة؟ نحب جميع الناس مسلمين وكافرين، نحن نحب كل البشر. Азыр эми ушул жамааттардын пайда болгонун баарыбыз билебиз. Аларга кандай мамиле кылабыз? Алардын баарын жакшы көрөбүз. نحن نحب الكافر قبل المسلم، نريد للكافر أن يدخل الجنة. Биз керек болсо кафырды дагы жакшы көрөбүз, мусулмандан алдын. Анын дагы жаннатка кирип калышын каалайбыз. وحبنا للمسلم أكبر بكثير لأنه أخونا في الإسلام. Ал эми мусулмандарды абдан да жакшы көрөбүз, анткени бул исламдагы бир туугандарыбыз. لكن لا ندخل إلى داخل أي جماعة. Бирок биз эч бир жамааттын ичине кирбейбиз. ثم ننظر في هذه الجماعة. كل جماعة كأي إنسان فيه أشياء حسنة وفيه أشياء ليست صحيحة. Эми кандай жамаат болбосун, адам сыяктуу эле дейт да. Анын жакшы жагы бар, жаман жактары дагы бар. لهم إيجابيات لهم سلبيات. Оң жактары бар, терс жактары болот. فننظر في الجماعة إيجابياتها أكثر أم سلبياتها أكثر. Ошол бир жамаатты карап көрөлү дейт. Анын оң жактары, жакшы жактары көппү же терс жактары көбүрөкпү? فإن كانت إيجابياتهم أكثر وطلبوا منا أن نساعدهم في التدريس، في التعليم، في النصيحة، نساعدهم. Эгер ошол жамааттын багы
ишмердүүлүгүнүн оң жагы көп болсо, терс жактары аз болсо же жок кесе болсо, алар бизден суранса сабак кылалы, жардам бергиле десе биз аларга жардам беребиз дейт. لكن من دون أن ندخل ونصبح أعضاء معهم أو مديرين في الجماعة. Биз ошолорго сабак берип, жардам бергенде алардын жамааттарына кирип алуу эмес. طيب мүчөсү болуу эмес. إن وجدنا هذه الجماعة السلبيات أكثر من الإيجابيات. Эгер ошол жамааттын эми оң жагыга караганда терс жактары көп болсо, حينئذ ننكر عليهم ونحذر الأمة من مشاكلهم ومن شرورهم ونبين أن هذه الجماعة قد تؤدي إلى فتنة في البلاد أو إلى حرب أو إلى تدمير عقائد المسلمين ونبدأ في الإنكار عليه. Биз алардын ошол терс жактарын, шариатка туура келбеген жактарын айтабыз. Керек болсо элге айтабыз, бул жамааттардын жамандыгынан этият болгула, фитнасынан этият болгула деп. فنحن نتعامل مع الجماعة كأي إنسان، إذا فعل خير أعناه، إذا فعل شر أخذنا على يده، أنكرنا عليه، نصحناه، عاقبناه إن ارتكب جريمة وهكذا. Биз ошол жамаат менен адам сыяктуу эле мамиле кылабыз дейт. Жакшы жагы болсо мамиле кылабыз, жаман жагы болсо ошол жаман жагын оңдогун деп аны айтабыз. نحن على سبيل المثال في مصر عندنا كل جماعات العالم، بلد كبيرة متنوعة فيها أجناس وفيها كل شيء. Мисирде деле эл көп, ар кандай элдер бар, ар кандай жамааттар бар. فمثلا عندنا جماعة قديمة، يعني هي ربما أول جماعة نشأت في التاريخ الإسلامي الحديث، جماعة الإخوان المسلمين. Мисалы бизде Египетте бул балки ислам тарыхында эң биринчи жамаат, түптөлгөн жамааттардын бири болуш керек. Бул ошол Ихванул Муслимин деген жамаат. لما نشأت جماعة الإخوان في البداية، المنشئ حسن البنا طلب من العلماء أن يساعدوه فساعدوه. Мына ошол жамаатты биринчи ошол Хасан аль-Банна деген түзгөн. Түзүп алып туруп алымдардан жардам сураган дейт. Жардам сураганда алымдар ага жардам берген. لأنه في البداية كان يدعو إلى العبادة، إلى التمسك بالإسلام، إلى إقامة الشريعة، فهذا نساعد عليه. Себеби бул түзүлгөн башында бардык туура иштерди кылган дейт да. Ибадатка чакырып, Куранга бекем болуп, сүннөт менен жашап, ошол жаатында жардам беришкен. شيئا فشيئا مع مرور الزمان كأي جماعة بدأت الجماعة تدخل في السياسة. Бирок убакыттар күндөр өткөндөн кийин бул жамаат саясатка аралаша баштады. وبدأوا يدخلون في السلاح، أصبح عندهم أسلحة. Курал көтөрө башташты. وبدأوا يقتلون بعض الوزراء في الدولة. Кээ-бир адамдарга кол сала башташты, чоң адамдар. فهنا تركه العلماء قالوا لا أنت دخلت طريق مختلف عن طريقنا. Ошол учурдан бардык алымдар аларды таштап кетти дейт. Себеби сен туура эмес жолго кадам таштадың деп. لذلك الأزهر شيء، جماعة هذه شيء آخر. Ошондуктан биз Азхар дегенде, Азхар өзүнчө, ал эми жамааттар өзүнчө. Азхардын жамааттарга тиешеси такыры жок. مثال آخر الآن حصل معي، نحن عندنا في مصر مثلا جماعة الخدمة موجودة. Мисалы биздин Египетте деле кызмат жамааты бар. موجودة في مصر. هذه الجماعة تدعونا كأزهريين للتعاون، نذهب للتدريس، نذهب للمحاضرات، نذهب للكتب، بعض الكتب نناقشها. Мына ошол кызматтар бизди чакырат. Сабак берип кетиңиз, лекция окуп кетиңиз, кээ-бир китептерден багы кеңеш берип кетиңиз деп чакырышат. فإذا طلبوا منا أن ندرس لأن التدريس ينفع المسلمين جميعا. Ошондон сабак бер деп чакырса биз барып сабак беребиз. Себеби сабак берүү бардык момун мусулмандарга пайдалуу. في مرة طلبوا مني فيديو له علاقة بالسياسة في تركيا فرفضت. Бир жолунан менден бир видео жөнүндө сурашты. Ал видеонун Турциядагы саясатка байланыштуу экен. Мен ошол жерде токтоттум. Болду, ал жөнүндө сүйлөбөйм деп айттым. وقلت لهم أنا أعتذر، أنا لا أتدخل في هذه الأمور، أنا إن أردتم أعلمكم العقيدة الفقه أذهب، أما أموركم هذه لا علاقة لنا بها. Ошон үчүн багы жамаатка ошол саясатка байланыштуу нерсеге мен тиешем жок. Эгер сабак бер десеңер, акыйдадан, фыктан мен сабак берем. Анан буга окшогон иштерге биз аралашпайбыз деп жообумду айттым. نفس الشيء يأتينا جماعة تبليغ موجودة كبيرة في مصر. Ошол сыяктуу эле таблиғ жамааты деле Мисирде аябай көп. إذا طلبوا منا درس، محاضرة، كلمة ندرس. Сабак бер, лекция оку десе барабыз, сабак беребиз, окуп беребиз. لكن تعال أصبح عضوا في الجماعة لا نعتذر، لا نذهب. Бирок кел биздин жамааттын мүчөсү бол десе биз аны баш тартабыз. قالوا رأيا يخالف الرأي المعتمد في الأزهر الشريف، نقول نحن لا نوافق على هذا الكلام.
Ошондон бизде Аскарда ушундай калыптанып калган, ал нерсеге биз макул болбойбуз эч качан. وهكذا نتعامل مع الجماعات. Жамааттар менен биздин мамилебиз мына ушундай.